баткен шаарында чыр чатактарга сезимтал коммуникация маалымат жана медиа сабаттуулук боюнча эки күндүк семинар өттү иш чарага лейлек кадамжай баткен райондорунан ошондой эле кызыл кыя жана сүлүктө шаарларынан жыйырма бештен ашык мамлекеттик органдардын коомдук консультациялык кеңештердин мүчөлөрү жмк жана коомдук уюмдардын өкүлдөрү катышты семинарды өткөрүү максаты мамлекеттик органдардын кызматкерлерине жалпыга маалымдоо каражаттары менен натыйжалуу жана оперативдүү иштешүүнү үйрөтүү ошондой эле алардын медиа жана маалыматтык сабаттуулугун жогорулатуу болуп саналат катышуучулар сынчыл ой жүгүртүүнү өнүктүрүп жалган маалыматтарды таануу жана аларга каршы туруу көндүмдөрүн өркүндөтүүгө багытталган билим жана көндүмдөрдү алышты семинар бул максаттарды ишке ашырууда катышуучуларды заманбап маалымат каражаттары жана коммуникация ыкмалары менен тааныштырып медиа чөйрөдө туура жана ишенимдүү маалымат берүү тажрыйбасын бөлүшүү мүмкүнчүлүгүн түздү ошондой эле жалган маалыматтарды аныктоо чыр чатактарга сезимтал коммуникацияны жүргүзүү жалпыга маалымдоо каражаттары жана социалдык тармактар менен натыйжалуу иштөө боюнча тематикалык сессиялар өткөрүлдү семинардын жүрүшүндө жаңылыктар жана интернет сабаттуулугу ошондой эле кибер коопсуздук жаатындагы негизги аспекттер да кеңири талкууга алынды